Бул 45 000 сом дейт. Топок ургачы, үчүнчү баласы экен. 45 000 сом. Өздөрү көрүп турасыздар, уй ичинде болгондугу үчүн 45 000 сом дейт. Чоң уйларга азыр барабыз, торпок ургач экен. Канча сураганын айткан жок. Туугандар, бул уй 100 000 сом дейт, торпогу эркек. Үчүнчү баласы экен. Өздөрү көрүп тургандай, уй чоң, здоровый. Бооз кысымын билбейбиз деп атат. 80 миңден кам. Мына бул торпок, уй 100 000 дейт, үчүнчү баласы. Бул уй үчүнчү баласы экен, мына жаткан баласы. Эң арзаны башчысы, уй 20 литр сүтү бар экен, мына өзүңөр көрүп турасыңар. Мен ишенбей сурасам, 20 литр чыгат дейт бир күндө. Топок ургач экен, уй 75 000 сом дейт, үчүнчү баласы, 20 литр сүтү бар экен. Бул уй 70 000 сом дейт, торпогу эркек экен, үчүнчү же төртүнчү баласы дейт. Торпогу дадыл экен, карасаңыздар, торпогу жакшы, сүтү жакшы окшойт. 70 000 сом дейт. Үчүнчү же төртүнчү баласы деди. Бир адам. Şunu batırlamak Allah da. Ого берсек күйүп калабыз деп эле айтсам. Канча бересиз, ака? 65. Өзү канча дейт? 55ке кандай тапсыр? Жок, мен айттым го, алганым айттым. Ака, мал ачка, сотко чыгып кеткен. Жок, токтото турган. Эм алам. Дос, канча досуң? Кетелеп кой. Канчанчы баласы? Канчанчы баласы? Биринчи? Нерсе өтө жакшы. Баласын караса, коюз. Ошо кой бересиңби? 50 000 сом дейт ушул уйду. Биринчи баласы экен. Бул уйду 85 000 сом дейт. Торпогун көрүп турсаң, торпогу жакшы экен, эркек. Бул үчүнчү баласы. Уйдун сүтү да жакшы экен. Торпогу эми азыр эчтеке калбаган үчүн көрүнбөйт. 85 000 сом дейт. Алдынан да көрсөтөйүн. Торпогу эркек. Алдынан караганда да уй, мындай айтканда, көзгө да жакшы көрүнүп, сулуу көрүнөт экен. Торпогу да жакшы. 85 000 сом дейт. Туугандар, бул уйду 75 000 сом дейт. Торпогу эркек. Бунун мына сүтү аябагандай эле көп чыгат. 10 литрден ашык дейт. Канча чыгышын билбейбиз деди. 75 000 сом дейт. Бул уйду 70 000 сом дейт. Торпогу эркек. Экинчи баласы экен. Сүтү да жакшы. 70 000, 75 000 сом дейт, туугандар. Сүтү аябагандай жакшы. Торпогу эркек экен. Бул уйду 100 000 сом дейт. Мына торпок биринчи баласы экен, эркек экен. Бул действительно чоң, биринчи баласы. Мына карасаңыздар, торпогу да аябай чоң. 100 000 сомго татыктуу эле деп ойлойм. Биринчи баласы экен. Сүтү дагы жакшы. Сүтү да аябай жакшы. Менин оюмча, бул торпок сүтү жаман болгондо мынчалык чоң болбойт эле. Уй өзү дагы породасы чоң уйдан экен. 100 000 сом деди. 88 000 бериптир, бирок 88 000 болбойт деп бербеди, 100 000 дейт. Туугандар, бул уйду 55 000 сом дейт. Мына төртүнчү бала, сорпоң ургач экен. 10 литрге чейин сүтү бар деп атат. 55 000, торпок ургачы. Артынан караганда дагы жакшы көрүнөт экен. Мына, мына, мына. Телефонду көрдүңбү, телефонду? Туугандар, бул 60 000ге алынды, биринчи баласы экен. Сүтү дагы жакшы. Торпок ургач экен, 60 000ге сатылды, бул алынды. Если что, сатып берем деп кармап турат. Туугандар, бул эле 71 000ге багылы бербей турат. Экинчи баласы экен, жанында турган бала. Торпогу. Торпогу эркек. Бир тышкарыга чыгып калган экен. Качан чыгат эми? 71 000ге багылы бербей атат. Торпок эркек экен, экинчи баласы. Туугандар, бул уй экинчи баласы экен, 70 000 сом дейт, 10 литр ашык сүтү бар, торпогу эркек. Артынан караганда да уй здоровый уй экен, чоң уйдан. Экинчи баласы, торпок эркек, 70 000 сом дейт, 65 000ге бербей атат. Туугандар, жанагы эле окуя, кээ бир адамдар тартпа деп калат. Туугандар, бул уй сатылып, биринчи баласы экен, торпок ургачы, 57 000ге сатылды. Чоң уй, көрүп турганыңыздай эле, 57 000ге сатылды.